Архангелден Жоон Күнгөй айылынан эки ат, бир кулундуу бээ чыкты. Биз азыр кулундуу бээнин маалыматын кыскача. Буларды 3-4 жылдан бери чоңойтуп атам, багып, аркандап, которуп. Атасы экөө бир биенин баласы. Атасы бир кара ат бар эле, улакка жакшы чап жараган. Атты сатып ийген. Ошонун балдары. Мынабу кичине тек улакка чаап жүрөт. Наркы чабып элек. Мына жакшы жарайт деп, кичине жол жоргосу бар. Жакшы экен. Жакшы жылкынын балдары да. Ушу Шукунун үйүнөн өзүнүн энчи малдарын тартып чыгарабыз. Ассаламу алейкум, ас сүйүүчүлөр, амансыздарбы? Бир кулундуу бээ, эки өспүрүм ат, экөөнүн атасы, денеси да бир деп атат. Азыр маалыматын мен бир четинен алып берейин. Мынакей, кулундуу бээ издегендер болсо, кабарлашыңыздар. Анда биринчи эле ушугу. Ассаламу алейкум, иним. Алейкум. Бүгүн эки ат, бир кулундуу бээ чыгат экен, э? Биринчи ошол бээден баштайбызбы? Маалыматын берели. Бээнин маалыматын берели, майли. Бир 7-8 тууган бээ деп алгам былтыр. Быйыл ушу өзүмдүн атыман ушул кулун туулду. Мынау кайсы аттан бул кулун? Бул баягы тор аттан, анау комиссарды алдым эле, ошо аттын кыздары. Ургачы кулун. Мен да бир ушул айылдан тартканмын, э? Ооба, ошол. Болду. Тору комиссар, э, жоон, чоң. Ооба. Жакшы экен. Кулуну эркекпи, ургачыбы? Кулун ургач, ака. Бээ саан бээ, жоош бээ. Жоошпу? Ооба, туш алып, аркандап. Жакшы экен. Саап деле берсе болот ким болсо. Азыр бул үйүрдө жүрөбү эле же өзүнчө эле карап атасыңбы, аркандап? Үйүрдөн алып келип туудуруп, мына үйдө азыр. Анда демек айгыр коюла элекпи? Жок, коюла элек. 8 күн болуп калды окшойт туулганына. Жакшы экен. Кайта атка кошуп коем десе деле боло берет. Комиссарга кайра кошуп койсо деле боло берет сенин атыңа. Ооба. Азыр комиссар атың айгырдабы? Ооба, ошо жайлоодо жүрөт тоодо. Кайра алып барып тоого кошуп кое бересиң. Кайта кошуп, күздө тутуп кетсе деле болот. Өтө жакшы вариант экен. Бою канча чыгып калат, иним? Боюн билбейм, ака, кичине орто эле. Орто бээ? Орто бээ, туура эле, орто бээ. Мен жакындан тартайын анда. Маалыматын кайра айтайын. Иним, бул бээнин баасы канча? 260 000 кеми бар деп. 260 000 кеми бар, э? Ооба, сөйлөшөбүз. Жакшы экен. Мына курсак башын байкап атасыздар. Саан дейт, Жоош бээ. жоош дейт, мына желини, мынакей кулуну. Жоош бээ. Сүттү окшойт, а? Эме. Арткы туяктары. Сары, мындайраак болуп тур, омуроо төшүн тартып. Мынакей. Жакшы экен, иним, нар жака бургун бээни. Орто бээ экен. Жооштугу да аябай жоош дейт. Болду, ошондо нары бери бир аз чечилеп коесуң, э? Болду, нар жака бура бер, э? Ушул бээ экен, туугандар. Жакшы вариант экен. Кааласаңыздар, алып кетип, жакшы ат коюп алсаңыздар да болот экен, өзүнө калтырып, комиссарына кошуп койсоңор да болот экен. Комиссары бирок чоң ат, 60тын үстү, жоон, тору. Эми видеосун тапсам да кошуп коемун. Калган маалыматтарды телефон аркылуу байланышыңыздар. Биз мына кличкалорду баштадык тартып. Экөө бир тууган экен, ага, ини. Бир аттын, бир бээнин балдары деп атат. Ушу кел, укам. Абамы кыйнабай, өзүң маалыматын бере бер эми, бул аттардын жашы, бою, теги, баасы тууралуу. Боюн билбейм, ака, бою орто, могу жаңасы алыңкы. Алдыңкы көк жаңасы. Ооба, онун эки асы. Эки асы. Экөө бир ат, бир бээнин баласыбы? Ооба, экөө бир ат, бир бээнин балдары. Атасы жөнүндө айт, иним. Атасы жакшы ат болчу. Монусу чабылды, улакка жакшы эле. Жакшыбы улагы? Анын улагы жакшы, жок, ака. Мынаулчу? Бул бир эки эле жолу эчки улакка чабылды. Жакшыбы? Бул деле гүлүк, ака, жакшы. Барып чыккандары кандай? Жакшы, ака, баардыгы эле. Өзгөнгө сатканмы, алагам, саттыбы, билбейм, кабарым жок, ака. Жакшы экен. Буту кол ден соолугу жакшыбы? Таптаза, ака, бүт баары жок. Экөөнүн бирин сатам деп атасың, э? Ошо экөөнүн кайсысы элге туура келсе сатам. Элге туура келсе жакса. Ооба. Баалары канчадан, иним? Баасын, ака, 300дөн дедим, кеми бар. 300дөн кеми бар. Ооба. Жакшы экен. Булардын энелери кандай болчу? Энеси орто эле бээ. Өтө чоң деп тилеп деле кой жалган. Жакшы экен. Бирок мыналары жакшы эле экен. Наркынысы мындан чоңураак эмеспи, агай, дагы бийик дагы. Мына көк, э? Узунураак, ооба. Жакшы экен. Бул көк жаңасы 4 жаш, жаңы чабар. Мына дагы бир эки чабылып тур. Бул деле жаңы чабар экен ошондо, э? Ооба, эки. Жакшы экен. Деле эми сайдышып көк. Жакшы. Баалары 300 миңден кеми бар экен. Кимге кайсынысы туура келсе, кабарлаша берет экенсиздер. Мен бир жылы булардын атасын тарткам да, кара атпы? Ооба. Ошонун сүрөтүн тапсам, кошуп коеюн. Калган маалыматтарды мына келип жактырып ала бересиңер. Келип берет калган. Келиш ушу айылдын балбаны да. Комиссар. Омуроосу, туяктары. А, ооба, Келиш өзү комиссар да. Кабагы, үстү толо экен, Келиш. Ооба. Аха. Омуроо, туяктары. Кара кашты, соору. Иним, бери жагыраак. Чоролордун арасында бул Келиш деген атын унутуп койдук мунучу. А? Комиссар болуп калдыбы? Кличка комиссар болуп. Түз айдачы, чаткана тарталы. Комиссардын зору ушунда да. Болду, кайта бер. Мына ушул ат экен биринчиси. Бул эми өспүрүм эсеп экен. Буга тарбия керек экен. Наркынысы кыйла такшалып калды дейт азыр. Маалыматында угуп атасыздар. Болду, иним, келе бер, а. Экинчи атты бери айдачы, иним. Ушул атты да жакындан тарталы. Ушундай коя тур, э. Маңдайы, кабагы, кулак башы, омуроосу, мына бунун азуулары так. Жактары. Омуроо, туяктары. Туяктары да тик тегерек экен экөөнүкү тең. Жактары. Курсак башы. Аттар көктөлөбү? Бери жагыраак айдачы. Эми нар жакка айда, арт жагын көрсөтөйүн. Ол Келиш айдаган жакка айда. Болду, кайта бер ошол. Кайта. А, бир аз жол жоргосу бар экен мынасында. Сууткан оңой экен да, бир жака жол жүргөнгө тез барасың да, тез жетесиң. Кайта бер ошол жерден, э? Ушул ат экен, туугандар. Кимге жаккан болсо, мына Архангел акыркы айылдар экен, Чоң Күнгөйдүн. Болду, жарайт. Кызы кулак болуп атат бирок. Биздин сатыла турган атыбыз ушул жерде. Ошону тартып көрсөтөйүн мына. Секирип аткан аттын арагында. Аркасы жыртык. Эмеде, футболкада. Кызыл кепканын жаны, ha, көк кепка. Сал, Келиш. Келиш, сал. Көтөрүлүп калдыбы? Үстүндөсүң, Келиш. Эми эңкей, эми. Атты карматып ал, эңкей. Атын кармап кой Келиштин. Карма, эңкей, таштай бер. Архангелдиктер. Экөө бир ат мына. Азыркы экөө. Сал кайра. Ака ука кличкаларды сал. Сал кличкаларды. Ушул эки ат азыркы. Катарлаштырат. Мобул Панама алдындагы кепка. Кличкалар. Жекишин. Урмат. Айда, Урмат, айда. Акыл айда, акыл. Келиштин аты. Сатуудагы аты ушул, көрүп атасыңар мына көк кепканы. Үстүнө токтоттум, үстүнө. Дикеш. Алла де. Салды Чомби. Чомби салды, Чомби. Жанакы качты өспүрүмгө. Архангел. Келе турган болду айланып. Келдеш. Жандайым. Чарчатып коюштурбу? Камчы басып айдабайсың. Экинчи жанагы атпы? Sorun aldı geldi. Geliş, sal. Панама жүрүп атабы ортодо, кана? Көкпү? Мына экинчи ат ушул. Экөө шерик, шеке бирге болуп калды. Эки көк кличкалар. Мына бири мына. Буру айланып өткүлөй атат бала. Жаңы чабар ушул.